Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Базар Коргон, Жаңы Акманга келдим, Төлөгөн акенин үйүнө. Бул жакта Төлөгөн аке. Бүгүнкү чыгарылышта үч мындай аттар чыгат, буюрса, тектүү экен баары. Кудай кааласа, ушулардын маалыматын бир четтен алып берейин. Төлөгөн аке, кандайсыз? Кет, тууган. Тынчсызбы? Жакшы. Бул аттарды даярдап коюпсуз, а? Aa, Төлөгөн аке, анда биринчи ушул жаш өспүрүмдөн баштайлы, э. Бул кандай, кантип келген, кайсыл аттарга барат? Бул эмеден, Ноокенин беш чыгачындагы Бастандын коросунан чыккан кара бооздун эгеси. А, болду. Энеси Хан деп алганбыз, атасын Сур коён деп. Бул Дастандын үйүнөн келген ошондо? Ооба, Дастандын үйүнөн келген. Курсант акелердин үйүнөн келиптир да. Энеси Хан демек. Энеси Хан, атасын Сур коён деп алганбыз. Былтыр алганмын. Азыр 1 жаш, кечки кулун өзү 1 жаштан өттү. 1 жаштан өтүп калды, 1,5 жашка жете элек. Жок, ага жете элек. А, жакшы. Бул далилдериңиз барбы алардан алганыңызга? Керек болсо, сүйлөштүрүп алгам Дастан менен. А, жакшы. Мына, ден соолугу, путу колу кандай? Бар ичип жеши бар жогу жакшы. Жакшы, э. А, курсак баштары, эти дагы жакшы экен. А, бул адырда жүрдүбү, жайлоодо? Жайлоого барып келди, ооба, барып келди да. Мынакей кабагы. Энеси Сур Хан. Хан, атасы Сур коён дедиңиз, э? Сур коён. Кабагы, достор, мойну, көкүрөгү, буту колу жанагындай урулуп травма алган эмес, э. Мына, достор. Эми Хан ошол жерден чыккан да, ошол айылдан. Ооба, ошо Мажит аканын коросу. Беш чыгач. Коросунан чыккан. Мажит абанын. Андан кийин азыр кароосу аты бар, өтө катуу жарап атат, бою дагы чоң. Мына. Демек, бул ошондо сур коён болуп калат экен да. Сур коён болуп калат. Бул баасыны канча коесуз мунун? Баасын 150 деп атам. 150 000. Кем болобу? Кем болот, сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүп, келип көрүп, а жактырып, текшерип, бутугун сүйлөшөсүздөр. Мына, достор, бул биринчиси, 1 жаштан өтүп калган, 1,5 жашка жете элек экен. Тишин аччы, иним, ушул оозунан, маңдай тиштерин. Болду. Демек, сур коён, 150 000, кеми бар. Андан кийин бул экинчи. Бунун жашы канча экен? Жашы жаңасы. Жаңасы, 4 жаш демек. Ооба. Өзүбүздүн эле жылкылардан бул дагы. Таза кыргыз жылкы. Бул кайсы аттарга барат? Эч аралашмасы жок. Бунун тагибин билбеймин, таги ачыдан келген деди, мен дагы алгам мына. Жалал Абадтын ачысынан. Ооба, таги ачыныкы экен. Биз немеден алганбыз, каяк эле, Сары Булактан. Сары Булак. 4 жаш. Бул булакка чаап атасыңарбы же? Булак, бир эки булак көрдү, кириши жакшы. Эми буну тарбия керек буга. Кириши жакшы. Кириши жакшы. Жанагынтип такшалып чабыла элек тең, э? Така сакага, таканы өзүбүз такалаттык эле, 4 күн тең үйдө эле. Курч окшойт, э? Курч. Достор, кабагы акжал экен да жаныбар. Буттарынан тартып, буттары. Буттары дагы каш. Тойтуп окшоп турат. Жылдырып койчу, мына туура эмес коюп калды бутун. Чу деңчи. Болду, ушундай. Аттары өзү казыктуу экен да. Тойтугу ошол учу бул сол бут жагында кичине көрүнөт экен. Чоң деле эмес экен, бирок аркаңкы туяктары, казыктары өтө жакшы экен, казыктары. Бул бою канча чыгат бунун? Бою 1,55ке чейин. 1,55ке чейин. Бул улакка салып көрүп, чабып көрүп алса болобу же? Алып барабыз. Айткан жерине мындай бир текшерип, а? Текшергенге. Эми эзип чаппайт. Жакшы. Баасыны канча дейсиз буну? Баасын 220. 220 000. Мынакей, достор, бул үйүрдө жүргөнбү, жүргөн эмеспи? Байталдар менен жүрүп келиптир. Байталдар, демек, жүрөт, а? Ооба. Кулундуу бээлерде жүргөн эмес. Алла жок. Байталдар менен жүрүп келди деди эгер. Жакшы, субага экен, буту, колу, казыктары жакшы экен, соорусу. Жарып келген, жем багып атабыз. Эми курсак башын чыгарып тең, а? Узундуктары дагы жакшы экен, эми карап көрөсүздөр. Аттын мойну дагы узун экен. Жанагы айтат го, полбан аттын өзгөчө белгилери бар деп, кечээ күнү Түгөл ака айтты эле, мойну узун деп. Мойну узун экен, өзү дагы субага экен. Жакшы, демек, эң керектүүсү улагы мына текшерип алсаңар болот экен, уят кылбайт буюрса. Колго кандай экен, жооштугу? Кичине биринчи барганда кичине неме болуп турат, кошкурланып турат экен. Корсураак. Ооба, сага корсураак. Бир жабышкандан кийин эле болду. Адамды жыгып качып андай жок, а? Андайлары жок. Мингенде дагы ооздору жакшы. Өздөрү гидравлика. Азыр минип көрсөтөт го. Минип дагы көрсөтөбүз азыр. Жаны. Достор. Бунун оозун ачып, тишин көрсөтүп коелучу маңдайынан. Мынакей, достор, болду, көрүндү. 4 жаш. Бунун баасын айттыкпы? 220. 220 000. Мына сүйлөшүү жолдору бар болот, албетте, айтканына сатпайт. Андан кийин бул, охо, бул аябай бойлуу экен да бул. Бунун маалыматы кандай болот бул? Буну алганмын. 1 ай, 2 ай болуп калды окшойт. Демек, жаңы эле келген. Ооба, жаңы эле келди. Басыш жолун билбейт экен эле. Тарбиялап койдуңуз? Тарбиялап койдук. Жакшы. Буту, колу, ден соолугу, породасы? Породасы кыргыз эмес. Аргын да. Кыргыз эмес, бирок точно. Боюн тартып көрдүңүзбү? Бою 1,60 плюс. 1,60 плюс. Бул түбү кайсыл жактан келди сизге? Эми түгү белгисиз. Каяктан келгени белгисиз. Колдон колго болуп бизге келип калды. Жашы канча дедиңиз? Жашы кунан. 2 жаш. 2 жаш. Мунун боюн караңыздар, сынын караңыздар. Буту, колу, ден соолугу таза, а? Таптаза. Курсагы дагы аябай курсактуу экен, бул дагы да чоңоет да, өсөт бул. О, али эки ай сыйбогучаңды. Бунун дагы тишин көрсөтөлүчү. Капкара экен, бир жеринде агы жок экен жаныбар. Мына, тишин эми сүрүп баштаптыр. Болду. Тишин эми сүрүп баштаптыр. Кунан, 2 жаш. Кабагы, мойну. Так. Көкүрөгү. Буту, колу. Буту, колу таза, э? Таптаза. Болду. Ат жагын. Sorusu. Boyu 1,60 плюс. Bunun баасын канча коесуз? Bunun баасын 450 деп атам. 450 000. Кем болот, а? Эми сүйлөшөбүз. Мына, достор. 450 000, 2 жаш кунан. Буюрса, жазга чыгып, эми кыргыздар жазга эсептейт, 3 жашка өтөт экен. Тишин дагы көрдүңүздөр. Бул биринчиси болду. Андан кийин мына чабдар, бул үчүнчүсү болду. Чабдар турат, анан ошол 1 жашар, 1 жаш 3 айлык дейт, сур коён. Буюрса, мына Базар Коргон, акман да. Ооба. Жаңы Акман. Жаңы Акманда. Телефон номерди дагы ооз эки айтып өтүңчү. 71 менен 98 34 72. Мына ушул номерлерге байланышып, кудай кааласа, сүйлөшүп келише бересиздер. Эми биз колдон келишинче мындай маалыматын алып бердик. Албетте, толук суроону бере албасак керек, узарып кетет. Калганын телефондон сүйлөшүп, мындай жанынан келип текшерип, сооданы кылып сүйлөшөсүздөр. Мына. Ошол, достор, ассалому алейкум рахматуллах ва баракатух.